Урматтуу достор, мен бұл нәрселерді жасаған емесмін. 2010 жылы болған бір оқия жөнінде айтып берейін дедім эле. Бұл менің үйім. Азыр үйімдің башына крышаға шығып баратам. Андан бері қанша жыл өтті. Bir болған оқияларды көргөзүп айтып берейін дедім эле. Тамдын башын, крышасын тазалайын деп атып bir нерсени көрдім да. Şunu koyup koygan ekemin. Hazır siler menen çoğu. Mana o nerseni. Şunu alıp durvazır açıp bir nerse görgüzsem sizlerge. Özüm de göreлекмин. Şol boydan qanday boldu etken, görünüp eken. Bir nerseni qarap görelim muna. Yerden ırgıtamazdır. Ya мұның да алып тұрчы. Мынаны алып тұрчы мынаны. Келчі мұны жайып көрелі. 15 жыл мұрынғы бір оқияны көргөзем сіздерге. Ya. Bismillah. Яқа келсеңе. Жесем мұны қармап тұр. Анда мен өзім көрініп қалам да. Емне мақтанасың бұл ой. Тарих та бұл, тарих. Тескерісінен тартылған екен әлі. Жазулары baş şekilde oyduğunu gel. Ya. Men ошон үчүн мунаны алып тур дедим да. Мунаны алсам бияка. Батырайды bir жолы. Жақшына қайғыл видео тартып алайын. Азыр щетканы алып келейлі. Тазалап көрелі. Бұл тарихта қызықты оқия. Менің өмірімдегі. Әлбетте видео сапатсыз, начар болушу мүмкін, бірақ мазмұны тәсірі зор деп ойлаймын.
Kança niyet menен жасалган да бул учурунда. Ушунча жыл сакталып менин там башымда. Міне мынау қайрақты сүздеп қойсаң. Мынау жерлер біраз айырылып тұр. Bismillah. Мұның тарихы мындай. Бұл 2010 жылы Өзгөн районундағы болған шайлоонун жыйынтыгын чыгаруучу протокол десек деле болот. Ошол жыйынтыгын чыгаруунун ушундай жолун ойлоп тапканмын, чынын айтайын. Анткени ал маалда мен райондук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары болчумун. Төрага башка киши болгон. 2010 жылы бийликке кимдер келгенин өзүңүздөр жакшы билесиздер. Убактылуу өкмөт келген ал учурда. Ошол учурда шайлоону акыйкат таза өткөрүүнүн жолун ойлоп тапкым келген. Чынында ал мезгилде шайлоо кандай өткөндүгүн баарыңыздар жакшы билесиздер. Ага чейин деле кандай өткөндөрүн, Акаевдин маалында кандай шайлоо болгондугун, шайлоонун жыйынтыктары кантип чыкчу эле. Мен дагы ошол жолдон ушу качып элге акыйкат жыйынтыкты чыгаруу үчүн ушундай нерсени ойлоп таптым эле. Мына азыр карап көрөбүз мына. Биринчи бул жерди карай турган болсок, мына карап көрсөңүздөр. Участкалык шайлоо комиссиясынын протоколдорунун маалыматтары дейт. Мерге биринчиге ушундай жазган экен. Бул жерде мына участкалык шайлоо комиссиясынын номерлери мына. Ошол учурда менин оюмча канча шайлоо участкалык шайлоо комиссиясы бар эле Өзгөндө. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. Или 97, 98'de болушу мүмкүн. Азыр мына жерден адашып калышым мүмкүн санаганда. Кыскасын айтканда ушу 97, 98 шайлоо участкалык шайлоо комиссиясы болгон. Мына алар ар бир айыл өкмөттөргө, ал учурда айыл аймагы беле айыл ушуларга бөлүнгөн. Мисалы үчүн Мырзаке, Алтын булак, Акжар, Көлдүк, Салам Алейк деп. Эми ар бир участкалык шайлоо комиссиясынан чыгарылган жыйынтыкты ошол бийликке келген убактылуу өкмөт дейбизби же ошонун адамдары, өкүлү бурмалап койбош үчүн ушундай чоң стенный протоколду иштеп чыгып немесин. Ушуну чоң залга фойеге илип алып, элдин астында бардыгы көрүп тура тургандай кылып жыйынтык чыгарганбыз да. Бул жакта атайын ошол шайлоо комиссиясынын, борбордук шайлоо комиссиясы иштеп чыккан жыйынтыкты чыгаруучу протоколунун үлгүсү турат мынакей.
кандай кылып чыгарыш керек. Анан мындан ары мына партиялар кетет. Мынакей Ар Намыс партиясы, Содружество, Бүтүн Кыргызстан, Мекен ынтымагы, Замандаш, СДПК, НДПК болуп отуруп, бул жерде канча партиялар катышкандыгын эмнеден көрсө болот. Каганат жүрөт, Союз СССР деген да партия катышкан экен, Кыргызстан элдеринин союзу, Кыргыз Республикасынын экономикалык кайра жаралуу деген да партиялар болгон экен ошол маалдачы. Бек деген партия, Егемен Ак Тилек, 7 апрель жаштар кыймылы деген да катышкан экен ошондо. Айкөл эл дейт, республика дейт. Мына ушундай кылып партиялардын жыйынтыктарын чыгарганбыз. Мынакей жыйынтыкты чыгарып, төрага кол коюп ушул нерсеге и катчы да кол коюп, анан ошондо мүчө болуп, мына мен жерде жазылып турам, Шай деп биягы көрүнбөй калыптыр. Шайбеков мен. Эми дагы кандай кылганбыз? Учаскалык шайлоо комиссиясынан шайлоонун жыйынтыгы чыгарылып келгенден кийин райондук шайлоо комиссиясына атайын бириктирилип бир сумма чыгарылат эле да ал учурда. Ошол сумма өзгөрүп кетпеш үчүн, кандайдыр бир кызыкчылыкка кетип калбаш үчүн ушул нерсени ачык кылып, аларга ишенбей мен ушу элдин алдында жыйынтык чыгаргым келген да. Керек болсо мен аерге дагы бир атайын бир компьютерчик баланы коюп алып, атайын компьютерге да киргизип турганмын ушунучу. Бир жагынан элдерге көрүнүктүү болуш үчүн илип алып, атайын столго чыгып алып, бул аябай бийик болот. Мынакей карасаңыздар. Ошол столго чыгып, мисалы үчүн мына 5036 деген участкадан жыйынтык келсе, кандай кылып жыйынтык келген болсо, ошол жыйынтыкты мен мындай жыйынтык келди деп элдин алдында көргөзүп, мынакей ар бир жыйынтыгын, кайсы партияга канча добуш берилгендерин эл ошол жердеги отургандар ачык көрсүн деп, ушундай кылып жыйынтык чыгарганбыз. Ар бирин чыгарып, ушундай кылып жыйынтыктоо үчүн бир 2 күн убакыт кеткен. Чынын айтыш керек, ошол малдач өтө оор болгон. Бирок жыйынтык акыйкат болгон деп мен эсептейм да. Ошондо чынын айтышыбыз керек, бийлик абдан каршы болгон бизди ушуну өткөрүүгөчү. Райондук прокуратурадан адамдар даже ушул нерсени өткөрүүгө каршы болгон, бийлик, райондук жетекчилик өтө каршы болгон. Мындай кылганыңар болбойт. Эмнеге болбойт? Элге ачык кылсак, элдин бардыгы билсе болбойт беле деп биз атайын болбостон ушул нерсеге барганбыз. Ал эмес, мен ачыгын эле айтып коеюн, мени даже шайлоо комиссиясынан чыгарууга чейин аракет кылышкан ошол жердечи. Сен шайлоо комиссиясында иштебей эле кой, башкалар эле иштесин, башкалар жыйынтык чыгарсын дегенге чейин барышкан. Бирок мен анан көгөрүп, шайлоо комиссиясынын кээ бир мүчөлөрү мени колдоп, жок, ушундай кылып чыгарсак акыйкат болот, элге да жакшы болот деп, мени шайлоо комиссиясынын мүчөлүгүнөн кетүүгө каршы болушкан. Анан мен дагы акыркы сөзүмдү айтканмын, мен шайлоонун жыйынтыгын чыгарып коеюн, андан кийин мага кандай чара көрсөңөр көрө бергиле, кааласаңар камап жибергиле мени деп ушул нерсеге чейин барганбыз да. Мына ошол 15 жыл мурунку протоколдун жыйынтыгы ушу. Ушинтип отуруп жыйынтыкта кандай болгон? Ал маалда бийликте ким болгон? Бийликте СДПК болгон, мынакей социал-демократиялык партиясы. Кыргызстан социал-демократиялык партия. Социально-демократический партия Кыргызстана мына. И анан кийин дагы ким болгон? Бул жерде эмне кайда жүрөт? Атамекен деген бар эле. Атамекен партиясы дагы бар. Атамекен көрбөйүшөт. Вот мына Атамекен партиясы. СДПК партиясы. Партияга тийиштүү адамдар, бийликке келгендердин партиялары болгон ошол маалда. Демек, жыйынтык кандай болду акырына келип? Азыр жыйынтыгын чыгарып көрөбүз бул жерде. Мына суммалар бардыгы чыгарылган. Канча добуш алгандыгын келтирип, биринчи орунда 17.421 добуш менен мынау алыптыр. Bunun başına varalım kim eкен? Бұл Атажұрт екен. Демек, birinci орында Атажұрт партиясы алған ошондо.
Өзгөн районунда ошондо кырдаал өтө татаал болгон. Анткени бизде өзбек кыргыз маселеси, улуттар аралык мамиле өтө курчуп турган маал болчу ошондо. Өзүңүздөр билесиздер. Ийин окуясын билесиздер. Өзгөндө канча жолу улуттар аралык кагылышуулар болгонун билесиздер. Демек мен ошондой нерселерден чочуп, ошондой болуп кетишинен коркуп, бардыгын ачык кылайлы, элдин бардыгы көрүп турса, кайсы улуттун өкүлү болсо дагы жыйынтыкты толук акыйкат көрүп турган болсо, жыйынтыкка карап элдин тынччылыгы болот деген ойду койгонмун да. Биринчи орунду бирок ата журт алган, мынакей жазылып турат, көрүп коюңуздар. Биринчи орунда 17.421. Экинчи орунду ким алганын көрөйлүбү? Экинчи орунда 12.873 добуш менен мына калып тур. Бул бүтүн Кыргызстан экен. Өзгөн районунда ошол маалда бүтүн Кыргызстан экинчи орунду алыптыр. Үчүнчү орунду ким алды экен? Үчүнчү орун маанда турат. 8.974 добуш алыптыр. Мына көрүп алыңыздар. 8.974 орун. СДПК партиясы алыптыр. Эми ойлоно бериңиздер. СДПК партиясы бийликтин башында болчу. Эгерде биз ушундай жолго барбаганда, СДПК партиясы каалайбы, каалабайбы биринчи орунду алмак. Анткени шайлоонун жыйынтыгын мынандай кылып чыгарганыңа карабастан туруп, бурмалоолор эми айтсак болот да, бурмалоо болбой коет беле. Болуп эле келген. Бирок айласыз мына СДПК партиясы 3-чү орунда алган. Ошол маалда Атамекен партиясын көрөйчү канчанчы орунду алды экен. Атамекен партиясы дагы ошол маалда бийликте болчу. Атамекен партиясы мына. Бешинчи орун экен. 5. Мына номер 5. Так, биринчи орун, экинчи орун, үчүнчү, төртүнчү орун, 5-чи орунду алыптыр. 4229 менен. 5-чи орун. И анан республикада калса керек эле ошондо. Жок. 4220. 6-чы орун экен. Жок, Атамекен партиясы 6-чы орун, бул 5 эмес 6. Мындан да 5-чи орун турат. Бул республика болсо керек эле, ошол малды мен эсимде бар, азыр көрөбүз. Да, мынакей республика. Республика партиясы бул ошондо Токтогуловдун партиясы болсо керек болот. Ошол 5-чи орунду алып, Атамекен партиясы 6-чыга калып кеткен. Анан калган партиялар, алардын добуштары уже белгилүү, мынакей цифралардан көрүнүп турат. Ушуну көргөн элдерибиздин бардыгы ынанышып, демек элдер ушундай добуш берген экен да, ушундай болгон экен да дешип, ынап Өзгөн районунда шайлоону ушундай жол менен өткөргөнбүз. Мен азыр ушу 15 жылдан кийин ушуну эстеп, там башымдан таап, ушул нерсени көргөзүп койгум келди. Аны кандай баалайсыздар, өзүңүздөр билесиздер. Ушундай нерсени ойлоп тапканбыз. Бирок кийин эми албетте шайлоонун башкача ыкмалары чыкты. Мен ага чейин деле көп сунуштарды бергенмин. Сүрөтү боюнча добуш берүү, ошо биринин ордуна кирүү, ушуларды жок кылуу жөнүндө. Алардын мен кээ бир статьяларым бар, чыккан, аны окуган бийликтер кээ бирөө каалаган эмес. Бирок ушул бир факты ушул 2010-жылкы шайлоо ушундай жүргүзүлгөн. Буну жүргүзүү үчүн канча мээнетим кеткен меним, канча каршылыктарга туш келгенмин. Ушундай болгон туугандар. Мен аны муну эми уже түгөнөйүн деп калыптыр, мынакей. Бияктары мындай болуп тытылып, айрылып 15 жыл жаткан. Мындан ары муну сактап коюшумдун деле кажети жок го, бирок ушундай кылып тартып койгум келди. Азыр эми шайлоонун өткөрүүнүн ушу добуштарды бурмалоонун жолуна тоскоолдук жок болсо дагы,
биринин ордуна бири кирүү ошол учурда болгон албетте. Бир участокто добуш бергендер экинчисине чейин барып кайрадан добуш берип ошондой башаламандыктар. Эми азыркы шайлоо системасында андай нерселер жок. Анан кийин жыйынтыктарды дагы тез сразу автоматтык түрдө чыгат. Бирок андан дагы жакшы өнүктүрө турган жолдору дагы деле бар. Азыр ойлоп таап, шайлоо системасы биздин Кыргызстанда азыр Кудайга шүгүр десек болот. Чындыгындачы. Бул сунуштарды учурунда мына мен да берип келген. Мына ушундай шайлоо боюнча өзүмдүн кыялдарымды орундаткым келген. Шайлоо акыйкат, элдин добуштары ушул уурдалбай, чыныгы элдик добуш менен бийлик келсе, ошондо мамлекетибиз, улутубуз өнүгө беле деген ойлор менде болгон. Бул алдыңардагы жаткан төшөккө окшогон мынакай. Узундугу бир 6 метрдей бар. Бул жагы бир 3,5 метрдей бар мына тикеси, бийиктиги. Бул 2010 жылкы Өзгөн районундагы шайлоонун жыйынтыгы чыгарылган протоколдун чоңойтулган формасы. Мүмкүн болушунча ушул элди ынандырып, жыйынтык ушундай чыккандыгын элге көргөзүү болгон менин максатым. Бирок ошондо мен райондук шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басары болуп туруп, участкалык шайлоо комиссиясында иштеген комиссиянын мүчөлөрүнө көп жолу сураныштарды, жолдорду көргөзгөнбүз албетте. Бирок эми участкалык шайлоо комиссиясында добуштар кандай болуп берилгендигин, ал жерде кандай кылып алар уюштурушту, ал нерсеге чейин колубуз чынында жеткен эмес. Эгерде ошол жерде дагы участкалык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү дагы ушу биздей кылып, жок дегенде ушу мендей кылып, патриоттук сезим менен акыйкаттыкты чыгаралы деп аракет кылып так иштеген болсо, жыйынтык мындан дагы тагыраак болот беле дейм да. Анда балким этегиндеги цифралардын сандары дагы башкача болушу мүмкүн. Бирок элдин негизги каалоосу кайсыл партияны көтөргүсү келген, кандай кылып добуш бергендиги бир аз болсо дагы ушун менен чыккан да. Ошонун негизинде Өзгөн районунда шайлоо тынч, ынанымдуу, жакшы өткөн. Албетте шайлоодон кийин дагы бул протоколго каршы болгондор көп болгон. Силер ушундай нерсени жасап, мындай нерсе жок нерсени ойлоп таапсыңар деген нерселер да сөз болгон. Бирок шайлоодон кийин мени камашкан эмес. Мен ачык эле калганмын. Рахмат.